Булар mesela, bunların айыл чарба факультети, bunların. Üniversiteden мурунда курулган. Билим берүү тармагындагы өнөктөштүктү күчөтүү максатында Туркиянын Кыргызстандагы элчиси Ош мамлекеттик университетине келди. Ал ректор Кудайберди Кожобеков менен жолугуп, билим берүү жана илимий чөйрөдөгү кызматташуунун жаңы багыттарын талкуулады. Бүгүнкү күндө ОшМУ Туркиянын 25 университети менен тыгыз иштешет. Бул алакалардын алкагында окуу жайда кыргыз түрк бөлүмү ачылып, журналистика, айти технология жана башка тармактар боюнча билим берилип келген. Элчинин айтымында, эми бул багыттагы адистиктер заман талабына жараша жаңыртылып, дагы да өнүктүрүлөт. Oş Devlet Üniversitesi'ne gelmiş olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Sayın rektörümüzü ziyaret ettik. Kendisiyle çok Биздин билим берүү жаатындагы кызматташтык жыл сайын өнүгүүдө. ОшМУнун ректору мыкты жетекчи. Ал окуу жайды заманбап билим берүү борборуна айландыруу үчүн көп эмгек кылууда. Медицинада да өлкө үчүн чоң жетишкендик болду. Клиникада биринчи жолу ийгиликтүү бөйрөк алмаштыруу операциясы жасалды. Биз бул тажрыйбаны кеңейтүү жана кызматташтыкты мындан ары өнүктүрүүнү пландап жатабыз. Eğitimdir. Dolayısıyla Kırgızistan'ın en büyük, en önemli üniversitelerinden bir tanesiyle işbirliğini geliştirmek benim görevimdir. Тараптар мындан ары да биргелешкен долбоорлорду ишке ашырып, академиялык байланыштарды кеңейтүүгө кызыктар экенин белгилешти. Бүгүнкү күндө ОшМУнун теология факультетинин студенттери Туркиядагы Токат университетинде жана Томер тил борборунда окуп жатышат.